Кудайга шүгүр, элибиз бар экен, элибизди колдоду, сизге да чалышса керек баары. Дуасын кылышты, батасын беришти, анан эң негизгиси ушу каражат жактан жалпы сумма 21,056 сом чогулду. 21,056 сом чогулду. Анын ичинен Кореядан болду. Бирөөсү Америкада өзү студент экен. Саудиянын студенти. Assalamu alaikum, урматтуу мусулман бир туугандар. Мына Элмира Эжикенин ушул 3 баласы, бир кызына Мансуров Керезбайкеден ушул бонус деген магазинден бизге бир аз кайрымдуулук кылып, баш аяк кийимдерин бекер кылып берди. Кыргыз элиме дагы кайрылып кетет элем, ушу аябай ыраазымын. Ушундай убакта кыйналып турган убакта. Илоңуз. Assalamu alaikum, урматтуу мусулман бир туугандар. Мына Элмира Эжикенин ушул 3 баласы, бир кызына Мансуров Керезбайкеден ушул бонус деген магазинден бизге бир аз кайрымдуулук кылып, баш аяк кийимдерин бекер кылып берди. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип элдин кызматында жүрө бериңиздер. Эмне дейбиз? Ар дайым элибизде тынчтык болсун, аманчылык болсун. Ушундай колдо муктаж болуп турган учурда колунда бар адамдар берсе, Аллах Таала ар дайым аларга ийгилигин, аларга ушундай баягы жаман нерселерден Аллах Таала өзү тыйып коет. Ошондуктан дагы бир ирез Керезбайкеге ыраазычылык билдиребиз. Сиз дагы эки ооз сүйлөп койсоңуз. Ошо мен силерге ошо каларым ден соолук, Аллах ыраазы болсун. Эки дүйнөдө барыңарга ыраазымын, сизге дагы ыраазымын. Эки дүйнөдө бактылуу болуңлар ошо. Дагы бир ирет гана рахмат деп коесу Керезбайкеге. Рахмат. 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 Алла ыраазы болсун. Дагы бир жолу. Гана. Ыраазымын. Жактуу кийимдер. Кийимдер жактуу. Гана. Чуркап болачы. Ай азаматтар. Thank you.
Assalamu alaikum, urmattuu musulman bir tuğandar. Bölüşörlü attu kayrımdulluk tolbordun negizinde. Biz Elmira Ejike menen mından 4 gün murun, 4 gün murun biraz produkta alıp kelip bergenbiz. Keyin ошол балдарынын көптүгүн көрүп, анан ушул кичинекей комнатада жашаганын көрүп, анан чоң кызы biraz ооруганына байланыштуу биз дагы кайрымдуулук кылалы деп сөз берип кеткен элек, элге салганбыз. Кудайга шүгүр, элибиз бар экен, элибиз колдоду, сизге да чалышса керек баары. Дуасын кылышты, батасын беришти, анан эң негизгиси ушу каражат жактан жалпы сумма 21,056 сом чогулду. 21,056 сом чогулду. Анын ичинен Кореядан болду. Бирөөсү Америкада өзү студент экен. Саудиянын студенти Нургазбайке ал дагы жиберди. Жалпысынан 50 сомго коротулган чогулган акча ошо 7000 болду дагы, анан калганы менин паспортума салды. Анан мотурайган жигиттерге бүгүн Мансурбеков Керез негизи баягы чогулган сумма менен алып берели деди эле да акчачы. Анан байкенин жүрөгү жийип кетип, баарын ошол бекер кылып берди. Алла ыраазы болсун. Табиже рахмат деп коёбуз, э? Жактыбы? Жактыбы? Ай, азаматтар. Эмеже мындан ары эме кылалы? Элден суранбай, балдарды мектепке ошо интернетке тапшыртайлы. Андан кийин сизге жумуш таап, сиз иштеңиз. Ооба, ушундай. Негизи шариатыбызда билесиз, алган колгондо кол карганда берген кол артык, э? Ошого сиз дагы жумуш кылып, иштеп, балдарыңызды карап, кийин сиз дагы бирөөлөргө жардам берет деген үмүттөбүз. Буйурса. Э? Силер да жардам бересиңерби? Ай, азаматтар. Оң кармап туруңуз. Азыр туура 15 миң сом. Бул жерде 15 миң сомду сизге тапшырабыз. Сиз ошо бала чакаңызга колдоносуз. Анан баягы мурунку сүйлөшкөндөрдү анда туугандарына бериңиз, э? Бул ошо сиздерге арналган бул нерсе. Айткам ушу несиле, жолдошума жол эмесер, өзү эмесин жок деп 3 ай калды ошондо. Өзү кылсын. 6 баш бала менен аяк жалгыз баш депчи. Бул 15 миң акчаны мына колго тапшырып коёлу. Мо барына дары алалы дедик. Бирок мо дарыны кымбат жазып берип коюптур. Кээ бирки врачтар айтты, бул дарыны кымбат жазыптыр, кайрадан барыш керек дейт. Арзаныраак жазып бергендечи. Мен бирден алам, көчөнү 1200 бирдеме сом деп көп баарын кыдырдык да дарыны. Азыр дагы бир айлык алдык. Бул дагы 1200 кем кымбат дары жазып бериптир негизичи. Бул. Көчө ненин бир жактан дагы бир арзаныраак болуп тапты да, бул кандай эме? Ошого дагы бир текшертип алсаңыз, балким башка дары жазып берет. Бул дагы рецепт жазып бербейт экен, анткени бирден чыккан. Анан өзүңүздөр көргөндөй ошол 1 тонна 200 көмүр келди. Кудай бирсе кыштан чыгасыздар деген үмүттөбүз. Элибиз берешен экен, берет экен. Элибиз эч качан кыргызды кыргыз эч качан жолго калтырбайт. Жада калса эң негизгиси мусулман эч качан мусулманды жолго калтырбайт. Силерге дагы ыраазымын. Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнөдө ыраазымын. Ал силерге дагы кыргыз элиме дагы кайрылып кетет элем. Ушу аябай ыраазымын. Ушундай убакта кыйналып туруп атам. Илоңуз. Эч качан унутпайм. Кудайым ден соолук берсин. Кыргыз элиме ден соолук берсин. Ойлогон уюм астыкта жетип, балдар ыймандуу болсун. Өзүм эмнени кааласам Аллахым ошол. Эки дүйнөдө бактылуу болгула дагы. Ушу биз жөн эле себепчибиз. Болгон ортодо бир аз чуркап койдук. Демек аябай кыйналып турган убактарда келип аябай уже эмне кыларын билбей аткам да. Бирок кандай кыйналсам дагы мен алтын таштабайм деп өзүм ишенип келгем да. Кыйналсам дагы таштабай багам депчи. Эми жанагындай айткандай мындан ары дагы Кудай буйруса жумуш иштеңиз. Жумушту биз табышабыз Кудай буйруса. Тил байке актысалар менен ошону коротпостон жан талаш дейтин документтерин даярдадым. Бир эле эмес калды. 16-сында саат 1:00 келди деген ушуну тин документти бүтүрөм, анан алып барам да. Анан могу кызымды
Мында жалан кызлар окуган турецкий бир эмелер бар, ошого өзүм иш тасы бар да, ошондо тирлеме жаныч. Ооба. Жакшы да окуйт сабакты, жанан ошондо кирисип туруп, кичинекелерим эптеп, мен атам бир аз жардам кылып турса өзүм иштесем деген да, бир квартира таптапчы. Ооба. Аз просто булардын баарын коп коюп мен иштегенде, булар билим алып алып да, карап калат да. Ооба. Биринчи жолу балдарды эметтим да, ошо эметейин деп ордуна барып. Ошол биз чыгалы. Бияқты тартып айсам. Мынакей урматтуу мусулман бир туугандар, бир аз тыйын тыпыр чыгарып коюп, бир үй бүлөнү чоң бир бакытка, мындай бакыттык маанай тартууладыңыздар. Сиздерге Аллах ыраазы болгон болсун. Мындан ары да биздин ишибиз эч качан токтобойт. Кудай буйруса улантабыз. Эгерде ошол кайрымдуулук кылам деген жарандар болсо, биздин төмөндөгү номерге кайрылыңыздар. Биз сөзсүз түрдө өз ээсин таап беребиз. Кудай буйруса. Сиздерге ийгилик, жашооңуздарга ийгилик, дагы эмне кемчилик болсо бизге айтып турасыздар. Ооба. Биз анда чыгалы. Аллах ыраазы болсун. Айтчы. Ла илаха илаллах Мухаммед расулуллах. Ой азамат, сен айтчы. Ла илаха. Айтчы. Ла илаха илаллах. Ла илаха илаллах. Мухаммед расулуллах. Ула. Азамат, сен айтчы. Ла илаха. Азамат. Мейле, ушул келмени көп айтып жүргүл, э? Şu kelimeni göğe ayıp düşsünler, rızkınlar kenen bulut. He? Peygamberimiz aytkan kim şu la ilahe illallah du göğe aytsa bir işke giret degen. Kana daha bir aytıp koyçu. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Vay azamat. Malad azamat kensin. Meyle aman turunuzlar.